Салам, достор! Биздин каналга жазылыңыздар. Башкалар көрсөтпөгөндү биз көрсөтөбүз. Коодул Гүлжайна Атаканованын колун өзүнөн 13 жаш кичүү алып баруучу сурады. Атаканова өзүнүн туулган күнүндө өзгөчө жаңылык менен көпчүлүктүн оозун ачырды. Алар экөө да аталган жагдай боюнча интернет баракчаларына видео менен бөлүштү. Белгилей кетсек, Гүлжайна Атаканова азыркы учурда 36 жашта, ал эми жигити 23 жашта. Сүйүшкөндөрдүн жаш аралыгы 13 жаш. Алып баруучу Сагын Эргешов бул тууралуу Инстаграм баракчасына төмөнкүдөй пост жазды: «Гүлжайна Атаканова, жаным, алтыным, сүйгөнүм, туулган күнүң менен! Сенин бар экениң жетиштүү мага. #сүйүүжашкакарабайт». Анын артынан Атаканова дагы: «Сагын Эргешов, чоң рахмат. Сезимдериңди кабыл алдым. Сени жолуктурган тагдырыма ыраазымын». Ошентсе да, бул хайп деп өзүн жошуткандар жок эмес. Салам, достор! Мен азыр өзүмдүн сүйгөнүмдүн бүгүнкү туулган күнү менен куттуктоого келип калдым. Алтыным, туулган күнүң менен!